Биздин чек ара кызматкерлеринин өзү эле көптөгөн жанагыдай контрабандага өздөрү киришип, өздөрү жардам беришип, мыйзамдарды бузуп атышат. Өзүңүздөр билесиздер, урматтуу командирлер, былтыркы жылы эле, быйылкы жылды кошкондо, аскер кызматкерлеринен, ошол чек арачылардын арасынан эле ондогон чек арачылар жоопко тартылышты, ондогон чек арачылар кызматтан кетти. Себеби сиздер өзүңүздөр ошо контрабандисттерге кошулуп алып, ошол мамлекетке зыянкечтерге кошулуп алып туруп, алар менен мындай орусча айтканда сращивались. Эми андай болбош керек. Мына ушуну кулагыңарга түйүп алгыла. Эгерде ошондой боло бере турган болсо, биз чараны колдоно беребиз, мындан ары да катуураак чара колдонобуз. Вовлеченность военнослужащих в погранслужбу, контрабанду — это самая большая беда в данный момент в рядах наших военнослужащих. Поэтому, уважаемые командиры, я вам еще раз напоминаю, что вы также совместно со своими подчиненными будете наказаны в случае нарушения уставов, законов, особенно при охране государственной границы.